Жалгыз калды BBC, Бакиевден мен корком депчи. BBCни да жаап коет. Биздин чындыгында Азаттык биздин наныбыз. Биз Азаттык үчүн тигебизден тик турабыз. Карапайым калктынчы ишенген кожобуз Азаттык болчу. Ушу биз колдон келген аракеттерди кылабыз и дагы жаза берем и жазам. Мен биздин бийликтегилерге бир кайрылуу жазагым келет да. Урматтуу президент, урматтуу өкмөт бийлигиндегилер, колдон келишинче Азаттыктан эч коркпоңуздар. Азаттык чындыкты гана сүйлөйт. Чындыкты угуп туруп, ошондон туура жыйынтык чыгарып иштесеңиздер, биздин элибиздин жашоосу да оңолуп, экономикасы дагы көтөрүлүшүнө чоң чоң себепкерлер болушуна мен өзүмдүн баягы тилегимди айтам да. Мындан ары аракеттене беребиз. Биздин максат бир эки пикетке чыгып коюп эле, анан коомдук пикирди кыйраттык, токтодук дебейбиз. Азаттык мурдагы абалына келип, обого качан чыкпайт, ошондо биз кыймылдын ишин токтотобуз.